Укук тандоо жана чечимдин баасы, аялдардын тагдыры, жүрөгүнүн түпкүрүнө сактаган купуя сырлары. Аборт бул жөн гана медициналык термин эмес, кесепети түбөлүккө кала турган тандоо. BBC сапарында мен Венера Усмокеева аялдардын аборту маселесин талкуулайм. Жолдошум айтсам, ал баары түрү демек. Анан мен ага айтпай эле өзүм эле барып, врачка барып өзүм эле алдырып салгам. Куретка деп коебу, темир менен ишенса бир кырып алат да. Ушул убакка чейин бесплодие деп диагноз чыгарганда. Мындай көз жерден бирөө таанышым көрүп калабы деген ойдо эле ушундай эми частныйларда может көргөзбөйт го деген ойдо барчумун да. Жүрөгү согун согуп атат деп эле экрандан көрсөтүп калды. Көрсөткөндө эле анан мен ушундай узиден аябай ыйлап чыктым да. Ошол аялдарга биз шарт түзүп беришибиз керек. Коопсуздук аборт жасатыш үчүн. Атын атап жүзүн көрсөткүсү келбеген бул аялды биз шаардагы репродукция борборунан жолуктурдук. Анын каалоосу менен атын өзгөртүп Жамиля деп кайрылып жаттык. Аталган борбор соңку 5-6 жыл аралыгында Жамиля эң көп келген жайга айланды. Учурда ал жатындын аденомиозу оорусуна чалдыгып, дарыланып жатыптыр. Жалпак тил менен түшүндүргөндө, ошондой маткянын иши чоңоюп кетет экенде, ал маткянын ичинде эт, маткянын ичине өссө, например, меники наоборот сыртына өсөт экен да, анан аябай болезненно болуп мындай ооруп, мешечине эмжелгенде аябай ооруп, ушундай кровотечение болгон күндөрүм болду, ушундай болду да, анан ушу азыркыга чейин ошонун кесепетинен бияка келип, ошо лечение кылып, даже ошол диагноз менен операция кылганга чейин барат экен да, ошонучу ошол диагноз менен. Көптөгөн медициналык изилдөөлөрдө бойдон алдыруу, жатынды сезгентип, аденомиоз илдетин пайда кылып жиберүү коркунучу бар экени айтылат. Ошол кезде 22 жаштагы студент учурунда ойлонбой кабыл алган чечимдин кесепети мынчалык оор болорун билген эмес. Жамиля бир эмес эки жолу бойунан алдырган. Анан биринчи баламды төрөдүм, академия алдым. Квартирада жашачубуз. Алмаалда окуп иштеш кыйын болчу аябай. Жолдошум челленджный деп койчу эле го анда, ошо Россияга товар алып барып сатып, анан кайра келип, кайра бияктан товар алып кетип, ошентип иштеп жүрүп, анан кетип калды башка жака. Ошо Россияга кетти, боюмда болуп калды. Мен өзүм студент болсом, баламды кандай багам деп ошондо ушундай катуу кыйналгам да. Кыйналганда анан ошондо алдыргам да. Анан ошондон кийин эле үйүм келип кетип, баягы жашайм деп жүрдү, келип кетип. Аял киши экенбиз да, алданабызбы, же жылуу сөзүнө макул болобузбу кайра, ошентип атып анан дагы алдырдым да. Дагы боюңузда болуп калды. Дагы боюнда болуп калып анан алдырдым. Ошонун кесепетине ушуга чейин ушундай болуп жүрөм да. Ошо анан көрсө ошо аборттун эмеси жаман экен да, осложнениясы. Каарманыбыз кийин жалгыз уулуна шерик кылып дагы түрөп алгысы келген. Бирок боюна бүтпөй барбаган бакшысы, сыйынбаган мазары калган эмес. Канчалаган дарылануудан өтүп, анализ тапшырып, колунан келген аракеттин баарын жасаган. Бесплодие деп диагноз чыгарганда, бесплодие вторичное деп, анан канча деген жерге гормональный препарат да алдым, эме да алдым, ошого төрөйүн деп, төрөйүн деп жакшы аракет кылып, баягы анан ошо болгон жок да. Биздин убакта, мурунку убакта старый метод менен лечение баягы аборт кылчу. Куретке деп коебу, темир менен ишенса бир кырып алат да, ушундай болчу. Дарыгерлердин айтымында бойго бүткөн убактан баштап эненин организми өзгөрүп баланы көтөрүүгө даярдана баштайт. Ошондой учурда кескин түрдө таблетка колдонуп же хирургиялык жол менен бойдон алдыруу организмди стресске алып келет. Боюнда болгондо ошо боюнда болуп аткан процесстер болуп атат, түйүлдүк жаралып атат, ошентип атып эле бир күнү форсептирип эле аборт жасап салып атпайбызбы? Мисалы аборт жасап салса, ошол процесстердин баары токтойт дагы. Вот зата алмашуу системасында, эндокриндик системаларда аябай чоң бузулуулар болушу мүмкүн. Ошол эндокриндик бездердин иштешинин бузулушу болушу мүмкүн да. Ошон үчүн ар бир аборт бул аябай организмге терс таасирин тийгизет. Безопасный аборт деп айтабыз, бирок айткан менен бул кийинки последствияларга алып келиши мүмкүн. Ошол эле аборт, безопасный аборт кийин
жатындын, жатын түтүкчөлөрүнүн сезгенүүсүнө алып келиши мүмкүн. Ал сезгенүү жатындан сырткары боюна бүтүп калуу коркунучу бар, внематочная беременность деп коебуз. Же болсо кийин такыр тукумсуздукка алып келет, жатын түтүкчөсүн такыр бүтөлүп калып, тукумсуздукка алып келиши мүмкүн. Ошон үчүн безопасный аборт дегенибиз менен ар бир аборт кандай метод менен алынбасын, бул организмге өтө чоң залакасын тийгизет. Учурда медициналык бойдон алдыруунун коопсуз деп саналган бир канча ыкмалары колдонулат. Дарыгерлердин айтымында 6 жумадан 12 жумага чейинки түйүлдүктү дары ичирип алып салууга уруксат берилет. Эгер 12 жумадан өтүп кетсе, тиешелүү бөлүмгө жаткырылып, хирургиялык жол менен аборт жасалат. Хирургиялык аборт вакуум аспирация, тагыраагы бир жолу колдонулуучу шприц менен сордуруп салуу же жатын моюнчасын дары-дармек менен жумшартып алып тазалоо ыкмасы менен жүргүзүлөт. Закон боюнча, репродуктивдик закону боюнча 12 жумага чейин каалаган аял өзүнүн боюнун кош бойлуулукту токтото алат каалаган учурда. А 12 жумадан өткөндөн кийин закон түрүндө тыюу салынат. Бирок исключение болот. 12 жумадан 22 жумага чейин, если аял кишинин ден соолугуна байланыштуу болуп калса, же ичинде өрчүп жаткан түйүлдүк туура эмес өрчүп калса, пороки развития деп коебуз, кандайдыр бир кемчилдик түйүлдүк тараптан болуп калса, ал түйүлдүк кийин жашоого жашай албайт да. Ошол себептен биз эртерээк бойдон алдыртабыз, аны атайын экспертизадан өткөрөбүз. Таблетка менен биз айыз келген күндөн баштап эсептелинет 63 күн. 63 күнгө чейин үй шартында өткөрсө болот. То есть поликлиникаларда атайын врачтын көзөмөлүндө алар өздөрүнүн данын берет. 63 күндөн баштап 11 жума 6 күнгө чейин гинекологиялык бөлүмдөрдө, роддомдордун гинекологиялык бөлүмдөрүндө жасалат. Улуттук статистика комитетинин аборт боюнча соңку 3 жылга берген расмий маалыматы. Бойдон алдырган аялдардын саны 2020 жылы 14906 аял, 2021 жылы 17075 аял, 2022 жылы 18645 аял. Өспүрүм курактагы бойдон алдыруу 2020 жылы 934, 2021 жылы 972, 2022 жылы 1196. Бул официал түрдөгү көрсөткүч. Эмне себептен официал түрдө айтабыз? Себеби дегенде 60% көбүрөгү аборттор жеке клиникаларда өткөрүлөт. Бирок жеке клиникалар толук кандуу маалыматты беришпейт. Ошондуктан көптөгөн аборттор катталбай калып атат да. Негизи баягы орто эсеп менен оценочный деп коет, ошол оценочный данный деп коет, ошону карап көрсөк аборттун саны 3 эсе көп да. Мисалы үчүн 20000 официал түрдө болсо, это 60000ге чейин аборт жылына Кыргызстанда жазалат. Мен эмне себептен муну айтып жатам? Биз өзүбүз изилдөө жүргүзгөнбүз. 5-6 тукумлуу ден соолугу боюнча иштеген эксперттер менен ошол жеке клиникаларга барып, сурамжылоо жүргүзүп, ошол журналдарын карасак, өздөрүнүн журналдарында катталып атат да аборт, бирок официалдуу түрдө статистиканы ошол клиникадан алып карасак, жок болуп чыгып атат да. Ошондуктан ушундай бир көйгөй болуп жатат. Кыргызстанда гинекологиялык кызмат көрсөткөн жеке кабинеттердин же клиникалардын так санын айтуу кыйын. Ошол эле учурда алардын лицензиясынын бар же жогу, клиникалык протоколду сактап же сактабай жатканы дагы ойлондуруучу маселе. Тилекке каршы бул тууралуу аялдарга маалыматтын жетишсиздиги эң негизги чоң көйгөй дейт адистер. Частный клиниканын кандай врачтары сертификаты барбы, жокпу, же болбосо ошол лицензияда ушул аборт жасоо деген нерсе барбы, жокпу, кандай условияларда жасалып атат ошол аборт. Ошол жөнүндө даже биздин айымдар өздөрү барып сурашпайт. Эптеп эле барып жасап, эптеп кутулсам эле деген ойдо. Ошол киргенде сиздин лицензияңыз барбы, сиздин өзүңүздүн сертификатыңыз барбы, дары-дармегиңиз кайсы жерден келип атат деген суроону бир дагы айым бербейт. Себеби бизде ушундай учурларга катталган абортту стоматологдор деле жасайт. Мисалы үчүн мына Жалал абадта биз ошол мониторингке барган кезде жеке клиникада стоматолог абортту өзү эле жасап коет экен да, баягы схема менен эле ачып туруп эле өзү баягы дарыны момундай ичесиң деп эле жазып берип коет экен. Бирок ошол кишиде сертификат барбы жокпу аны эч ким иликтеген эмес да. Негизи ошол жеке клиникалардын баардыгына тең негизи мониторинг жүргүзүп, баардыгында ошол аборт жасаганга сертификат барбы жокпу деген нерсени аныкташ керек да. Ошондой эле ошол жеке клиникаларда
ошол дары дармектер кандай жол менен келип атат? Официалдуу түрдө келип атабы же ошол жанагы биз черный рынок деп коебуз, ошол жерден алып атышабы? Программаны даярдап жүрүп, бир нече жыл мурун дал ушул жеке клиникалардын биринде боюнан алдырган дагы бир аял менен таанышып калдык. Ал атын өзгөртүп, өзүн Аружан деп тааныштырып, башынан өткөн окуясын баяндап берди. 21 жашымда күйөөгө тийдим мен, анан ушу жолдошум менен жакшы келише албай, мурт мен жолдошум жакпай ушундай болду, билбейм, бирок боюмда болуп калды. Анан алдырып салайын деп эле эч кимге эме кылбай эле Ош базарынын жанында частный клиникага барып алдырдым. Сордуруп алды, андай кылып бир айлык болчу, төрт недель ушундай деп айтты да. Анан барып алдырсам, аябай алдыргандан кийин аябай кыйналдым. Эндометрит болуп аябай кыйналып, температура болуп аябай кыйналдым. Может тиги инструменттери таза эмеспи же кандай, аябай ичим ооруп. Анан эжем бар эле медсестра, ошол капельница коюп дарылап, кайра больницага келишип капельница алып дарыланып атып араң жакшы болдум. Ошо ошентип алдыргандан кийин анан эми кийин жолдошума көнүп калдым. Көнүп кеткенден кийин тиги боюмда болбой аябай кыйналдым. Сиз ошол Ош базардын тегерек четиндеги жеке клиникаларга бардым эле деп атпайсызбы? Анан сизди биринчи да түрөтүңүз экен. Анан ошол доктур кеп кеңеш берген жокпу? Алдырбай эле кой, сактап кал деген сыяктуу? Жок, андай деле кеңеш берген жок. Ушу акчаңды төлөсөң эле алып берем деди. Анан ошо барып алдырып алдым. Сиз эмне үчүн ошол учурда мамлекеттик эле бейтапканаларга эмес, дал ушул жеке менчик болгондо дагы ошол Ош базарынын тегерек четиндеги бейтапканаларга бардыңыз? Эми мен билбейм, же жаш болуп анысына же мындай гостерден бирөө таанышым көрүп калабы деген ойдо эле ушундай эми частныйларда может көргөзбөйт го деген ойдо барчумун да. Аружан менен маектешкенден кийин Ош базарынын тегерек четиндеги жеке менчик клиникаларга, гинекологиялык кабинеттерге баш багып көрдүк. Алгач бир эки гинекологиялык кабинетке кирип, биз журналист экендигибизди айтып, бойдон алдыруу тууралуу материал жасап жатканыбызды түшүндүргөндө чочулап кетиштиби? Айтор, алар эч кандай аборт кылбай тургандыгын, келген бейтаптарга жөн гана кеңеш бере тургандыктарын маалымдашты. Дагы бир эки жеке гинекологиялык кабинетке кирип, биздин курбу кызыбыз күтүүсүздөн кош бойлуу болуп калгандыгын, анын мөөнөтү эбак эле 12 аптадан өтүп кеткендигин айтып түшүндүргөнүбүздө бойдон алып салса болот дешти. Ошону менен бирге каттабай тургандыгын дагы айтып бизди ынандырышты. Бирок ошол биз кыдырган клиникалардын арасында алар сөзсүз каттоого ала тургандыгын, эгер түйүлдүктүн мөөнөтү тиешелүү бир убактан чоңоюп кеткенден кийин бойдон алдыруу кооптуу экендигин айтып, тескерисинче ал бейтап төрөп алышы керек деген кеңеш берген дарыгерлер дагы болду. Өлкөнүн башкы гинекологу Раиса Асылбашева учурда Кыргызстанда жеке клиникалык мекемелерди тартипке келтирүү боюнча активдүү иштер жүрүп жатканын айтат. Айрыкча гинекологиялык кызмат көрсөтүүгө өзгөчө көңүл бурулуп, республика боюнча бойдон алдыруунун статистикалык маалыматынын электрондук базасы түзүлүүдө дейт. Чынында азыр Саламаттык сактоо министрлиги тарабынан биз мындай жумуш өткөзүп атабыз. Ошол абортту жеке клиникаларда же мамлекеттик клиникаларда бул деген санариптик жана достоверность деп коет. Ар бир аборт учуру ошол санариптик эмесине киргенге аракет кылып атабыз. Мына азыркы мезгилде бизде пилоттук мекемелер иштеп атат. Аборт боюнча телемедицина деп биз ошол эгерде ошо айым боюнан алдырам десе, биз телемедицина аркылуу чоң жумуштарды өткөрүп атабыз. Андан тышкары мына айтып атасыңар, жеке клиникалар статистикасынын маалыматы менен 100 чейин барат, 100 миңге чейин барат деп жок, туура эмес. Чынында жеке клиникаларда 10 аборт кылынса, 4-өсү жазылса, калганы жазылбай калат. Бирок ошол 2024 жылда мына жумуштарыбызды ишке ашырсак, биз ошол аборттун мындай так маалыматын билдирсек болот. Бирок официалдуу түрүндө биз өзүбүз мындай караганда 20 миңдин тегерегинде жыл сайын ошол сан катталат.
Дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмунун маалыматына караганда, жыл сайын дүйнө жүзү боюнча 73 миллионго жакын аборт жасалат. Алардын 61% каалабаган кош бойлуулуктан улам боюнан алдырган аялдар. Ал эми кооптуулугу жагынан Түштүк жана Борбор Азия өлкөлөрү, Латын Америкасы жана Африка алдыда турат. 3 жума мурун Палома боюнан алдырды. Бразилияда аборт кылдырууга тыюу салынгандыктан ал жүзүн көрсөткүсү келбейт. Палома мага медициналык текшерүүнүн жыйынтыгын көрсөттү. Анда түйүлдүктүн сейрек кездешүүчү оорусу бар экени аныкталганы айтылат. Андыктан баланын төрөттөн аман калбоо ыктымалдыгы жана энесинин да өмүрү тобок элге кептелиши мүмкүн экени айтылган. Мен дарыгерден балам аман калабы деп сурадым, дейт Палома. Ал мага балаңдын төрөлүшүн күтүшүн керек деди. Дарыгердин жанындагы медайым баланын жүрөгү согуп жатканын айтып, келечекте бул чечим үчүн өкүнүп каласың деди. Палома көз жашын төгүп, аларга бул анын өз тандоосу экенин айткан, бирок анда тандоо болгон жок. Бразилияда аборт жасоого уруксат берилген 3 гана учур бар. Алар аялды зордуктоодон улам боюнан бүткөн учурда, аялдын өмүрүнө коркунуч туулганда же түйүлдүктүн мээси өнүкпөй калганда. Паломанын окуясы алардын бирине да туура келген эмес. Андыктан ал эки дарыгердин уруксатын алса гана сот абортко макулдук бериши мүмкүн деп айтышкан. Анын өз дарыгери макул болбой койгон. 6 жума бою ар кандай тоскоолдуктардан өтүп, акыр аягында Палома абортко уруксат алган. Аталган өлкөдө аборт жасатуу коомдук саламаттыкты сактоо маселеси болушу керек деген дарыгерлер менен консервативдик топтордун ортосунда талаш тартыш күчөп барат. Наталья 21 жашында аборт жасаткысы келген. Бирок динге берилген апасы аны андай ойдон кайтууга көндүргөн. Милена 23 жашта, ал 4 ай мурун төрөгөн. Учурда кайрадан боюнда бар. Ал Кудай канча бала берсе, ошончо жолу төрөй берерин айтат. Эки аял тең католиктер. Алар жашоо төрөттөн башталат деп эсептешет жана абортту либералдаштырууга каршы активдүү үгүт иштерин жүргүзүп келишет. Президент Луланын солчул көз карашты карманарын баарыбыз билебиз. Ал абортту колдойт. Феминисттер бойдон алдыруу эркиндигин коргошот. Аборт маселеси жана феминизм бир жээкте турат жана алар солчулдар менен байланышта. Бирок бул маселе менен түздөн түз иштешкен адамдар муну четке кагышат. Доктор Берта Кроненбергер Сантас үйдө аборт кылдырууга аракет кылган бир нече аял менен иш алып барган. Алар мындай адамга бойдон алдыруунун кесепетинен корккондуктан барышкан. Биз бул саясий чечим эмес экенин түшүнүшүбүз керек. Бул тандоо маселеси. Баарыбыздын тандоого укугубуз бар. Бул тууралуу канчалык көп айтсак, ошончолук адамдарды түшүнө баштайбыз. Биз азыркыдай болуп аялдардын укуктары жөнүндө негизсиз айыптоолорду жокко чыгаруу тууралуу эч качан мынчалык көп сүйлөшкөн эмеспиз. Латын Америкасындагы активисттер бул маселеде бир позицияга келишти. Алар жашыл толкун кыймылы катары белгилүү жана бул кыймыл Мексикадан Аргентинага чейинки көптөгөн өлкөлөрдөгү аялдар үчүн чоң өзгөрүүлөрдү алып келишүүдө. Дүйнөнүн 20 өлкөсүндө бойдон алдырууга толугу менен тыюу салынган. Аборт бул арам иш экенин айтып, ага тыюу салуу керек деген маселе Кыргызстанда дагы маалымалы менен көтөрүлө калып жүрөт. Бирок адистердин айтымында мындай чектөөлөр бойдон алдыруунун санын азайтпайт. Тескерисинче каалабаган кош бойлуулукту токтотуу үчүн аялдарды шектүү ыкмаларды колдонууга түртөт. На сегодня в 11 штатах Соединенных Штатов запрещены аборты в той или иной степени. Учурда АКШнын 11 штатында кандайдыр бир деңгээлде абортко тыюу салынды. Айрым штаттарында белгилүү бир мөөнөткө чейин уруксат берилсе, айрым штаттар такыр эле чектеп салды. Бирок ал жакта аялдарга тандоо бар. Кошмо штаттарынын жараны болуп туруп, башка штаттарга барып жасатып ала берет. Маселен, Ирландия абортко бир канча жыл мурун гана уруксат берди. Ага чейин тыюу салынган. Ал жакта аялдар Голландиянын, Британиянын туристтик кемесине отуруп алып, жээктен 100 метр алыс сүзүп барып, ошол кемелерде аборт кылдырышчу. Голландиядан атайын дарыгерлер келип, аялдарга көмөк көрсөтүшчү. Бул чындап бойдон алдырууну каалаган аял жолун таба тургандыгы тууралуу ачык мисалдар. Андай болсо, эмнеге алардын жашоосун татаалдаштырышыбыз керек? Ушуга чейин бойдон алдырууга тыюу салган бир дагы өлкөдө аборт маселеси чечилген эмес.
Изилдөөлөрдө далилденгендей, аборт кылдырам деген аялдардын 20% кандай жол менен болсо дагы кылдырат. Эгер Кыргызстанда дагы тыюу салына турган болсо, криминалдык бойдон алдыруунун саны өсөт. Как только аборты запрещаются, любые, следовательно, они становятся криминальными все. Алтынай учурда оор тандоонун алдында турат. Ал бүгүн бир айдан ашып калган түйүлдүктү алдырып салуу үчүн доктурга кеңеш сурап келди. Дарыгерлердин айтымында анын ден соолугу жакшы, түйүлдүктүн өөрчүшү дагы жайында, болгону планынан тыш боюна бүтүп калган. 3 бала эмес, азыр 1 баланы караш кыйын болот па? Азыр 2 кызыбыз бар. Анан азыркыны такыр планыбызда жок болчу. Бул кадамга барабызбы, барбайбызбы? Бир аз пикир келишпестик болуп атат. Бир өрүстү түшүнө албай атабыз. Бирок үй бүлөбүздү сактап калалык деген дагы ойдо турабыз. Сиз кийин ушул балаңызды боюңуздан алдырып салсаңыз, өкүнүп бир кандайдыр бир деңгээлде өзүңүздү күнөөлүү сезип калбайсызбы? Ал ушул ой дагы жеп атат адамды. Бирок чындап эле кыйын абал болот да. Эмне кыларызды? Эми билбейм. Балким төрөлүп калса дагы кыйналып өкүнөрбүз. Билбейм, айта албайм. Балким өкүнөм. Өзүңүз бир жакындарыңыз менен, апаңыз же эжелериңиз менен бир кеңешип ушул маселени талкуулап көрдүңүзбү? Алар эмне деп атат? Ар кимдин ою ар кандай экен, байкап көрдүм. Улуу муундагылар төрө деп айтышат да, анткени эми улуу муундагылар эмеде мындай көптөн төрөп көнүп калышкан. Азыркы өзүмдүн теңдүүлөр 1-2 жашка улуу эжемдер болсо, эми алдырып эле коюуну туура деп ушундай кеп кеңештерин берип атышат. Анткени алар дагы көрүп атышат да азыркы жашоону. Кыргызстанда Алтынай сыяктуу планынан тыш боюна бүтүп калып, аборт кылдыргандардын санарбын. Мындай учурлар жашы жетелектер арасында дагы кездешет. Дарыгерлер мунун баары аялдардын сактануу жол жоболорун жакшы билбегендиги, билсе дагы кош көңүл мамиле жасагандыгы деп эсептейт. Сактануу жолдору анча жакшы өспөй атат да, көбүнчө жакшы сактанбайт. Ичүүчү таблеткалар бар, гормоналдык, гормональный таблетке, спиральдарыбыз бар, жаттын ичине салып коет, презервативдер бар. Презервативдер эркек кишиники, аял кишиники болуп бөлүнөт, экөө тең колдонсо болот. Спермицид деп коет, жыныс катнашка барардын алдында салып алуучу таблеткаларыбыз бар. Эгерде булар да туура келбесе, импланттар азыр чыгып калды, имплант салдыртып алса болот да. Бизде кандай көбүнчө кайрылышат, эмне себептен сактанбадың десек, спираль туура келбейт, буем кийбейт, тигиндей деп. Таблетка ичсе болот. Таблеткаларда таблетка ичпей, таблетканы да көбүнчө айтышат, семирип кетем, нарушение болот экен депчи. Бул миф. Мурун биринчи таблетка алгач чыкканда это 70-80-90 жылдары да там доза большая была. Азыр техника настолько болгон, таблеткалардын баардыгы низкодозированный. Аял кишилер баардыгы өздөрүнүн гинекологуна кайрылып туура маалымат алып, туура сактанса, биз абортко жол бербейт болчубуз анда. Анан ошондой эле айтайын деген, бизде мектептерде 11-чи класстарда ушул сабактарды өтсө жакшы болот беле дейм. Контрацепция боюнча дененин өзгөрүшү, кош бойлуулукту алдын алуу, өз учурунда жашоо депчи. Сын пикир жана түшүнбөстүктөн корккондуктан көптөгөн аялдар бул маселеде чечимдерин ачыкка чыгарышпайт. Аты күлөлөр жолдошунан, үй бүлө мүчөлөрүнөн дагы жашырган учурлар болот. Мындай абал аларды оор чечимдин жүгүн жалгыз көтөрүүгө мажбурлайт. 3 жол алдырттым. Анан ошо алдырткандан кийин кийинки төрөгөнүм ошол кравитет эткенге туура келди. Кийинки балам төрөгөндө аябай кравитеттим да. Ошо аборттун себебинен болуп калыптыр булчу. Аябай кравитетип, врачтар колун салып атып, аябай бир тазик толгончо кравитетип, анан араң токтогон болчу. Жолдошуңуздун маалыматы бар беле? Бул экөөңүздөрдүн бирдигеликте чыгарган чечимиңиздер болдубу же сиз өзүңүз эле кабыл алдыңыз? Өзүм эле кабыл алгам. Анткени жолдошум айтсам ал баары төрө демек. Анан мен ага айтпай эле өзүм эле барып, врачка барып өзүм эле алдырып салган болчумун. Анан ошол 3 жолу докторуңуз ден соолугуңа зыян, кийин төрөй албай каласың деген бир кеп кеңешин айттыбы же алдырам десеңиз эле ал сенин эркиңде эле алып салып атты? Жок, кандай эмес, айтып эле атты. Кой төрө болбойт, ден соолугуңа зыян, мени да күнөөгө батырып атасың, болбойт деп атты. Мен кой балдарым кичинекей деп эле өзүм чечим кабыл алып аттым. Өзүм эле барып алдырып салып аттым да.
Замира ар күнү 9 жашар уулун карап, бир нече жыл мурун туура тандоо жасаганын эстеп кубанат. Баласынын ар бир кыймыл аракети, кыял жоругу жана күлкүсү анын жүрөгүн мээримге кубанычка бөлөйт. Ажырашуу, жалгыз бой эне болуу бир кезде анын жашоосун караңгылатса, учурда ал күндөр катуу бир өткүн катары гана эсинде калды. Баламды көргөндө баардык кыйынчылыктарды унутам. Эгер ошол кезде жакындарымдын кеңешин угуп боюмдан алдырып койсом, азыр эмне болмок элестете албайм, дейт ал. Апам, тайжем бар эле, алдырышып аланы, алдырып эле, анан ар жашооңду ула, жашсың, дагы турмушка чыгасың дегенде кеңештерин беришти. Анан мейли эми ушунча чоңдор ушунча совет берип аткандан кийин алардын деле бир билгени болсо керек деп макул болуп, анан УЗИге барып көрөйүн деп чечтим. Анан УЗИге барсам, УЗИге барып түшсөм эле врач экрандан көрсөттү эле, анан карачы, жүрөгү согуп калган турбайбы, жүрөгү согун согуп атат деп эле экрандан көрсөтүп калды. Көрсөткөндө эле анан мен ушундай УЗИден аябай ыйлап чыктым да. Ыйлап чыгып эле анан ушу жүрөгү согуп калган баланы мен кантип алдырам, ушул ичимде пайда болгон наристени мен кантип өз колум менен өлтүрүп коембу, өз колум менен жок кылып коембу деп бир үйгө чейин ушундай ыйлап бардым да. Анан туугандарым баарына айттым, силер эмне кылсаңар ошолгула, керек болсо мени туугандыктан чийип салгыла кааласыңар, бирок мен бул баланы төрөйм, бул баланын жашашы керек, мен жоопкерчиликтин баарын өз мойнума алам. Жолдошум менен жашабай калган күнү дагы бул баланы өзүм багып кеткенге кудуретим жетет деп ошондой чечим чыгардым дагы. Анан Кудайга шүгүр, алтысан аман, дени карды соо эркек уулду болдум. Азыр ошо баламды көргөн сайын, ушу күндө кечинде жаткан сайын Кудайга миң мертебе шүгүр кылам. Баламды өөп атып, баламды эркелетип атып, кээде ушу көзүмө жаш айланган учурлар да болот да. Кудайга шүгүр, ушу баламды ырас эле төрөп алыптырмын деген. Анан эгерде бир алдыда ушундай бир эки тандоонун ортосунда арсар болуп, ушул балким бир боюман алдырсамбы деп жүргөн сиңдилерим болгон болсо, эжелерим болгон болсо, баарына кеңеш берет элем. Баланы алдыргандан көрө ошо баланы төрөп алган чоң жеңиш болот экен, чоң бакыт болот экен. Бойдон алдыруу коомдо эң талаштуу, талуу жана эмоционалдуу темалардын бири. Статистика дүйнөдө жалпы энелер өлүмүнүн болжолдуу 4.7%дан 13.2%ын коопсуз аборт менен байланыштырып келет. Кыргызстанда дагы мындай 1-2 учур катталып турат. Андыктан адистер сапаттуу жана коопсуз репродуктивдик кызмат көрсөтүү, коргонуу каражаттарды жана үй-бүлөнү пландаштыруу боюнча комплекстүү иш-чараларды жүргүзүү маанилүү деп эсептейт. Коомдун маалыматтуулугун жогорулатуу, аялдардын укугун колдоо жана коргоо багытында мыйзамдарды өзгөртүү учур талап экенин айтышат.